Жас сөздү улантабыз, урматтуу делегаттар. Мындай кезектеги сөздү Жапаров Сабыр Тургулбекович. Урматтуу мекенчилер, урматтуу съездин катышуучулары. Мен чыгып сүйлөбөй эле коеюн дедим эле, мен сүйлөөгө туура келип турат азыр. Биринчиден, ушу мекенчилерге, ушу биздин мекенчил партиясынын мекенчилерине ушу чоң ыраазычылык билдиргим келип турат. Мына ушу Садыр Жапаров, Камчыбек Ташиев жана Талант Мамытовтар камалганда, действительно биздин жаныбызда эч ким калган эмес. Себеби дегенде биздин КТР, ЛТР жана башка телевидениелер абдан шыбап, жугунду куюп үстүнө. Ушуларды эл душманы кылып көрсөткөн. Мына андан бери 8 жыл өтүптүр. 8 жылдан бери ушул даражага жеттик. Акыйкат, чындык баары бир чыгат экен. Мына азыр ушул Ташиев, Жапаровтарды жакшы колдоп турушат эл. Рахмат, элге таазим. Жана мекенчилер ушул информациянын баарын жеткизген ушул биздин мекенчилерге рахмат. Андан тышкары мына досу Камчыбек Ташиев Кыдыршаевич. Бул ушул канча аракет кылды Садырды чыгарабыз деп. Канча аракет кылып, канча жерге барган жок. Мына тышта кыйкырып, андай-мындай ызы-чуу сала бергенден эч нерсе чыкпайт экен. Биз мыйзам жолунда ушул бийликке жетип, ушул Садырды мыйзам жолунда чыгарып алалы деп мына ушул жолго аттанды. Рахмат, Камчыбек Кыдыршаевич. Андан кийин мына 2012-жылы камалганда, 2013-жылы Зулушев Курманкул отурат бул жерде. Ошол кезде шаардык сотто судья болуп иштеп турган. Мына ушулардын ишин карап, акыйкатты баягы акыйкатсыздык болуп атканын көрүп туруп, ушул жигиттер актаган. Мына бирөө Медер Сатиев алдагы бул жерде делегат болуп отурат. Ушуларга рахмат. Себеп дегенде булар акыйкаттык менен, чындык менен күрөшкөн инсандар. Андан сырткары мына Жылдыз Айтыбаевна, сизге чоң рахмат. Ушул Садырды чыгарабыз деп. Абдан көп аракет кылдылар. Эми негизи баягы чындыктын символ катары менин иним Садыр Жапаров отурат. Рахмат сиздерге колдоп келип ушу чыгарабыз деп аткандарыңызга. Рахмат сиздерге.